Кутулуулар болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга Аллах Тааланын салам, салаваттары болсун. Аллахым, өзүң мээримдүүлөрдүн мээримдүүсүң. Аллахым, өзүң ырайымдуулардын ырайымдуусуң. Аллахым, өзүңө чексиз шүгүрлөр болсун. Аллахым, ушундай аалымдардын алдында бизди жеткирген Аллахым, өзүңө чексиз шүгүрлөр, чексиз шүгүрлөр болсун. Аллахым, ушу Куранды алып атабыз, баарыбызга ушу алган немелерибизге Алла Таалам ушу уккандарыбызга амел кылып, Куранды окуганга насип кылып, Аллахым, өзүңүн мээримиң менен ушу бизди Куран окуганга үйрөттүң. Аллахым, дагы ушу аягына чыгышка өзүң насип кыл. Аллахым, ушу келген аалымдарды, Алла Таалам, өзүңүн мээримиң менен, Аллахым, ден соолуктарын чың кыл, өмүрлөрүн узун кыл. Аллахым, жүздөрүн жарык кыл, жолдорун ачык кыл, пешенелерин ачык кыл, мартебелерин беленд кыл, ыкыбалдарын катта кыл. Аллахым, илимдери мындан да өсө берсин, даражалары мындан да зобалап өсө берсин. Аллахым, үй бүлөлөрү менен бактылуу болсун. Ушундай аалымдар биздин Кыргызстанда көп болсун, биздин неберелерден, балдарыбыздан да чыксын. Аллахым, өзүң мээримдүүсүң. Аллахым, өзүң ырайымдуусуң. Аллахым, баарыбызга өзүң мээримиңди сал, эки эле дүйнө тең бактылуулук бер. Аллахым, баарыбыздын билип билбей кылган күнөөлөрүбүздү кечир. Аллахым, жалгыз өзүңө сыйынабыз, жалгыз өзүңөн жардам сурайбыз, жалгыз өзүңө паана тилейбиз. Аллахым, жалгыз өзүңө тобокел кылабыз. Аллахым, өзүң мээримиңди сал. Аллахым, биздин неберелерибиз дагы ушул аалымдардай аалым болсун. Аллахым, ушулардын жолундай каары болсун. Аллахым, амин. Аллахумма салли аля саййидина Мухаммад. Аалымдарыбызга рахмат айтып койсо болбойт да эми. Аалымдарыбызга биз чоң ыраазычылык билдиребиз, урматтайбыз, сыйлайбыз, жакшы көрөбүз. Келечегиңиздер кең болсун, келегейиңиздер болуңуздар, балага балтыр бешик болуңуздар, бакытка ачык эшик болуңуздар, улууну сыйлап жетик болуңуздар, кичүүгө урмат кешик болуңуздар, аккан суунун шары болуңуздар, балбандардын алы болуңуздар, оорулууга дээри болуңуздар, опол тоодой кары болуңуздар. Кыйын күн башта болбосун, Аллахым өзү колдосун, мартабаңыздар көтөрүлө берсин. Саллаллаху алейхи вассалам. Аллахым, кылган кызматын кабыл кылып, берекесин берип, дөөлөтүн жарык бийик кылып, эки дүйнөдө жүзүн жарык кылып, баардык жакшылыктардын эшиктерин ачкычы, жамандыктардын жапкычы кылсын. Аллахым. Баракелде. Алган Кураныңыз. Жакшы отуруңуздар, куш куту болсун. Жеткирген Аллага шүгүр.